Эми мындай да эле энергия секторда көчө күнү биз комитетте карап атканда министр өзүнүн маалыматында айтты, жакында коомдук талкуу келебиз. Биз тарифти мындай шаблон даярдап коомдук талкууга келип атабыз деди да. Бул жалпы элге 1.9 тыйынан деди, калкка 1.9 тыйынан, тоолуу райондордо жашагандарга баягыдай ограничение жок деди. Мурун 77 тыйындан, бирок 700 анан 1000 киловаттка чейин ограничение болгон, андан кийинкиси 2.16 тыйындан келчү. Азыр ал жок деди, только тоолуу райондон тышкары кыш кысым өндүрүш бар жерлер, шаар, Чүй областы ушундай жерлерде, Ош областы, Жалал абаддарда, тоолуу районубуз жерлерде 1.9 тыйын, анан андан кийин 1000 киловаттан кийин эме кетет деп да, лимит, ограничение 2.50 тыйындан кетет. Анан жайкысын алып коебуз тешти да. Андан тышкары өзүңөр билесиңер, эми энергия секторда бизде кредиттин эң чоң бөлүгү 1 миллиард 30 миллион сом карызы болгондон кийин алар 25-жылдан баштап пик болуп аны төлөш керек. Төлөйүн десе бизде мына ТЭЦтеги чыккан кымбат баалуу электр энергия менен электр станцияга ГЭСтен келген электр энергияны аралаштырганда биздики 1.60 тыйынга чейин болуп кетип атат себеси тоймос. Ошон үчүн 1.9 тыйын деле жетпейт, бирок кандай болсо дагы бул эле энергия секторуна аябай эле мындай тыгынчык пайда болот да. Андан тышкары дагы булактары, булар жанагы алтын өндүргөн компанияларга жана башка өндүрүштөгү компанияларга 5.15 тыйындан деп атат, майниктерди баарын кошуп, бирок аны дагы коомдук талкууда азыр айтып атышат, өндүрүштү ылдыйлаткыла майникке теңебегиле депчи. Алтын менен майникти өзүнчө койгула, калгандарын ылдыйлаткыла деп аны дагы карап көрөт азыр коомчулук. Анан эми бул жерде мындай да кымбатчылык, продовольствие кымбаттап атат, КСМ кымбаттап атат, бүт жашоо кымбаттап атат. А эмне үчүн энергияны бизге арзан бербейсиңер дегендей коомчулукта, эмне үчүн биздин айлык кымбаттабай, ушундай кантип төлөйбүз дегендер болот. Эми бите берсек энергия сектор деле бизде кыргыздын жарандарын, кыргыз мамлекетиники да. Кыргыз мамлекети ошол энергия, электр энергия менен жашообуз байланыштуу бүгүнкү күндө. Ошол эле сотканы заряжать этесиң, ошол эле көптөгөн нерселердин баары интернети баш болуп, азыр свет жок болсо жашоо кыйын. Ошон үчүн биз өзүбүздүн светибизди да жок кылып албай, энергетикага дагы салымыбызды кошуп жардам беришибиз керек, кыйналсак дагы. Ошон үчүн булар жана себеп союзуна жеткизбей, өзөгүн алып, өгүзүм өлбөсүн, арагы сынбасын деп чыгып турсак, мен ойлойм, мына камбар ата бир салынып калса, экономика өссө, элдин жашоосу тоңолсо, бул билинбей эле калат. Ошон үчүн булар дагы өздөрү айласы кетип, ушундай мындай бир жээ үйдө эмес, жылдый эмес мындай өлмөсөк тарифти алып чыгып берип атат да. Эл биздин элибиздин жашоосуна ылайык деп ошону туура түшүнүш керек эл дагы. Себеби дегенде энергия секторду биз ушинтип жибербесек вообще эле өлтүрүп алышыбыз ыктымал да.